Азыр сиздер мамлекеттик ишмердин күндөлүгүнөн деген топтомдон Юсуп Абдрахмановдун күндөлүгүнүн негизинде түзүлгөн уктурууну уксаңыздар болот. Онунчу сентябрь. Бүгүн Ленинградка билет алдым. Эм борбордук комитетте болуптур. 6 ай күч керек экен. Эми дагы 4 ай калды. Ал өзүн жакшы сезип жүрөт. Бул мени кубантат. Кечинде Евдокимов менен Бакаев келишти. Евдокимов Лашевичтин жакшы коюлбай калгандыгын айтты. Анын сөзүнөн борбордук комитетке ачууланганы сезилет. Ооба, партиянын мурдагы генералдары дагы көпкө чейин партияга, борбордук комитетке тиш кайрашат. Алар өздөрүнүн мурдагы ордуна жетмейинче ушунта беришери ышык. Ондогон жылдары партияны түзүүгө катышып, эми партияга, анын борбордук комитетине жинденгендерин көргөндө оор болот экен. Орто катмардагы партиячылар кайрадан партиянын катарына кирип, топтун арасына сиңип кетет, а генералдарга кыйыныраак болот. Макоолук борбордук комитеттин официалдуу жетекчилери Лашевичти көмөгө анын достордун катышуусуна тыюу салып, чектен чыккан макоолук кылып жатышат. Адамдын жасаган эмгегин жокко чыгарууга болбойт. Лашевич Лениндик гвардиянын эски жоокери, Октябрдын баатыры, революциянын жарчысы, ошондуктан анын досторун ага топурак салууга катыштырбай тыюу салуу жеткен макоолук. Борбордук комитеттин мындай макоолук жасаарын сезүү оор. Бирок ушундай болуп жатпайбы? Адегенде өкүлчүлүктө андан кийин борбордук комитетте болдум. Дагы эле кызматкерлер жөнүндө сүйлөштүм. Убадалары бар, бирок берише элек. Металлист жумушчуну саламаттык сактоо эл комиссарынын орун басары сунуш кылып жатат. Кели суулук, бирок мындай адистерге муктаж эмеспиз деп айттым. Он экинчи сентябрь. Саат 8-де Бористикине барып, 11-ге чейин отурдум. Мени сүрөтүмдү чыгарып атышыптыр. 11-де Союздун борбордук аткаруу комитетинин президиумунун кеңешмесине кирдим. Ал жерден Руздутакка жолуктум. Аны менен дагы темир жол тарамы боюнча сүйлөштүм. Ал колдогон менен азырынча жылыш жок. Ал жерде чирип бүткөн бюрократ, эч принциби жок Гераяк Каганович да жүрдү. Еврей калкы революцияга көптөгөн таланттарды берген, бирок муну дагы кошуп коюптур. Агартуу эл комиссариатында болдум. Луначарский менен Анварды ишке орноштуруу боюнча кеңештим. 5 күндөн кийин жообун берейин деди. Мүмкүнчүлүк бар, жогун текшерип көрмөкчү. Кечинде кайра Бористикине барып, ал жерден Исайкага кеттим. Бүгүн мага ишемби күнү Союздук Мампландын президиумунда темир жол тарамы жөнүндөгү маселе каралгандыгын айтышты. Питерге сапар тартпай каламбы? Он үчүнчү сентябрь. Мампландын президиумунун кеңешмеси 21-ине калтырылыптыр. Бүгүн Питерге жөнөйм. Бористе болдум. Ал да бүгүн суук сууга кетип атыптыр. Москва айыл чарба академиясында болуп, анын ректору менен жер боюнча эл комиссариатынын кызматкерлери жана Якупбаев жөнүндө сүйлөштүм. Шефлер Якупбаевди инженердик факультеттен экономика факультетине которууга макул болду. Дунаевдин кызматкерлерди чакырууга акча жок деген телеграмма алдым. Он 16 сентябрь. Эртең РСФСРдин СНКсында РСФСРдин бюджети, ага кошо кыргыз АЭСтеринин фонд боюнча маселеси каралат. Ошондуктан Ленинградтан шашылыш кетүүгө туура келди. Адамда жыйынтыктуулук жокто, оюң оңго бөлүнүп турганда күндөлүк жазуу кыйын, абдан кыйын. Азыр менин абалым дал ушундай. Он 17 сентябрь 28 жыл. Бекер эле шашыптырмын. Атайын Москвага иш үчүн келсем, ал белгисиз мөөнөткө жылдырылып калыптыр. Кызматкерлер боюнча борбордук комитетте болдум. Ал жерде бөлүштүрүү уюмунда Эмди Кыргызстандан чакырып алуу боюнча менин оюмдун кандай экендигин сурашты. Мен эгер окууга чакырылса, эм же эл болобу каршы болмок турсун кайра колдоорумду айттым.
Дагы партиянын жана мамлекетибиздин кызыкчылыгы үчүн ага окууну бүткөрүүгө мүмкүнчүлүк берүү керектигин билдирдим. Эгерде окуу эмес, Союздун башка райондорунда иштөөгө чакырылып атса, анда биз караманча каршы болобуз дедим. Мал чарбачылыгы боюнча өзүмдүн брошюрамдын планын түзөйүн дедим эле, бирок азырынча эч жылыш болбой атат. 18 сентябрь. Бүгүн мен үчүн өзгөчө күн болду. Командировкада жүргөнүмдөн бери мынчалык баш отум менен кирип иштеген эмесмин. Эртең менен кызматкерлер боюнча борбордук комитетте болдум. Азырынча натыйжа жок, кызматкерлер жок. Саат 11-де жер боюнча эл комиссариатында Кубякта болмокмун. Өзү жок экен. Москванын эл комиссарларынын таңгалаарлык адаты бар. Кабыл алууну белгилеп коюшат дагы өздөрү кетип калышат. Саат 12-де соода боюнча Союздук эл комиссариатында болуп, Максимов менен тамак аш жагдайында сүйлөштүм. Бизге чет элдик айыл чарба жабдууларын бөлүштүрүү, Фрунзеге жүк ташуучу автомашиналарды караколдон дан ташуу үчүн берүүнү, автомашиналардын лицензиялары тууралуу айттым. Сүйлөшүүнүн жыйынтыгы канча болбоду, анткени ал эч кандай так убада берген жок. Саат 1-де тамак ашында болуп, республикалык кыргыз конторун ачууну талап кылдым. Алар макул, бирок кыргыз өкмөтү 1 миллион же 750 миң сом менен акционер болуп кирсин дешет. Мен аларга эгерде менде ушунчалык акча болсо, анда силерди республиканын чегине жолотмок эмесмин дедим. Менде акча жок, силер Кыргызстанда базарын уюштурууга милдеттүүсүңөр дедим. Ишембиде биротоло сүйлөшөлү деп чечтик. Мага Тойбашев менен Тикеев келишиптир, үй жок деп даттанышат. Окууга келишет дагы үй бүлө маселесин чечип жүрүшөт. Кечки саат 10-до жолдош Микаяндын кабыл алуусунда болдум. Саат 12:30 чейин олтурдум. Максимов менен чече албаган маселени Микаян менен чечип алдым. Ал менин сунуштарымдын бардыгына макул экендигин билдирип, аларды өткөрүүгө убадасын берди. Андан сырткары борбордук аткаруу комитети жана эл комиссариаты үчүн 2 автомашинаны РСФСРдин эсебинен бермек болду. 1 сааттан ашык сүйлөштүк. Тууган жерибиздин келечеги жөнүндө айтып бердим. Сөз арасында Интергельпо нооту фабрикасын кылчык жүн менен камсыздоону макулдаштым. Ал дароо эле Интергельпонун жүн боюнча муктаждыгын канааттандырууга буйрук берди. Сентябрь. Эртең менен жер боюнча эл комиссариатында, анан борбордук комитетте болдум. Кызматкерлер дагы эле жок. Кызматкерлердин ушундай тартыш убагында эң сонун иштеп берер жаштардын бүтүндөй армиясы башкы иштерде жүрөт. Союздун борбордук аткаруу комитетинин президиумунун кеңешпесинде болдум. Кезектеги сессияны 1 октябрда чакырууну чечишти. Сентябрь. Бул күн жагымсыз окуя алып келди. Токмок темир жол тарамы титулсуз калыптыр. Бул эртең эле курулуштун кезегинен алынып калат дегенди билдирет. Ким күнөөлүү экендигин билип болбойт. НКПС Мампландын транссекциясында шылтайт, тигилер кайра НКПСти күнөөлүү дейт. Бардыгы солкулдайт. Эч нерсеге ишеним жок. Ушул маселе боюнча эртеден кечке жүгүрүп жүрдүм. Кимге сүйлөшсөм дагы бардыгы тең кайдыгер. Лисица Лазаревский өзүн Кыргызстандын досу катары көрсөткүсү келет. Жеткен жек сур неме. Ойлогону менен айткан эки башка. Андан көрө ага мен каршымын деп эле ачык айткан оң болмок. Кеч бою Союздук Мампландын президиумунда олтурдум. Коган, Берштейн, Токмок темир жол тарамын кант заводуна чейин курууга киришүү зарыл экендигин айтканда, Квиринг, Гринко баштарын тескери чайкашты. Бул украиналык эки патриот жана бүткүл союздук эки акмак кант боюнча Украинанын монополиясын сактап калгылары келет окшойт. Мен Квирингке кант чыгаруу боюнча силердин мекенге атаандаш болбойбуз. Биздин өзүбүздүн өндүрүштүк күчтөрдү жайылтууга мүмкүнчүлүк берүүнү суранып атабыз дедим. Кыргыз дыйканынын, Украин дыйканынан эмнеси кем? Андан сырткары ага саясий бюронун чечимин эскерттим. Ал мөөнөтү көрсөтүлгөн эмес дейт. Эртең борбордук комитеттен атайын справка алыш керек. Жумуш деген керемет го. Керели кечке иштен башка эч нерсени ойлогонум жок.
Кечинде тагыраак айтканда мен үйгө келген түнкү саат 12-де бирөөлөр менен кеңешким, ой бөлүшкүм келди эле, бирок эч ким жок. Эртең темир жол тарамы боюнча маселе биротоло чечилет. Кантип эле оңунан чыкпай калып, Москвада дагы көпкө жүрүп калам? Каалабайт элем. Бүгүн Кыргызстанда кел туурусу чыкканын уктум. Кантип кайдан келди белгисиз. Кыргызстандагы маңбаштар мага кабарлап да коюшпайт. Баарынан жолубуз жок. Көзүңдөн жаш тегернет. Сентябрь. Эртең менен борбордук комитетте болуп, саясий бюронун Токмок темир жол тарамы боюнча токтому менен тааныштым. Саясий бюро Фрунзе Токмок темир жол тарамынын курулушунун мөөнөтүн 28-29 жылдардын ичинде деп чектеп коюптур. Көчүрмөсүн беришкен жок. Мен ал аныктаманы абдан жакшы эстеп калдым. Сыртка чыккандан кийин бир барак кагазга Фрунзеден Токмокко чейинки темир жол тарамынын курулушун 28-29 жылдарда чечип бүтүү керек деп жазып койдум. Мындан артыкты күтүп да болбойт эле. Бул токтом 1927 жылдын 3-ноябрында чыккан. Союздук Мампландын президиумунун кеңешмесинде бул жөнүндө Квирингке билдиришкенде ал нааразы болду. Саат 11-ден 3-кө чейин Мампланда отурдум. Коргоо үчүн 10 мүнөт беришти. Бул убакыттын ичинде темир жол тарамынын экономикалык жактан максатка ылайыктуу экендигин, саясий жактан дагы зарылдыгын баса белгилөөгө аракеттенип, аны титулдук курулуштун катарына кошуу керектигин айттым. НКПСтин жана өкүлчүлүктүн кызматкерлери менен сөзүмдүн абдан айкын болгондугун, иштиктүүлүгү жана ишенимдүүлүгү, келтирилген далилдердин өзгөчө сонун болгондугун айтышты. Мен өзүмдүн сөзүмө мүмкүн эч качан ыраазы болгон эместирмин. Менин дайыма жакшы сүйлөгүм келет. Оюнду уттум. Мампландын президиуму Токмок темир жол тарамынын курулушуна титул берип, планга кошту. Сиздер мамлекеттик ишмердин күндөлүгүнөн деген топтомдон Юсуп Абдрахмановдун күндөлүгүнүн негизинде түзүлгөн уктурууну уктуңуздар. Саламатта болуңуздар.